Урматтуу достор, бүгүн Сокулук райондук сотунда Сокулук райондук сотунун судьясы Жумашев тарабынан мурдагы өкмөттүн мүчөсү Бакыт Шаршемиевдин менин дарегиме жазган доо арызы каралып, чечим чыгыптыр. Ага ылайык мен утулду деп табылып же болбосо айып пул салыныптыр. Мен мага 25 000 сом айып пул салыптыр. Эми ушул оомат болуп калган дооматкер жөнүндө бир эки ооз сөз айтып кетейин. Эсиңиздерде бар чыгар, ушул Бакыт Шаршембиевдин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн мүчөсүнө көрсөтүп жатканда мен ошол кездеги азыркы өкмөт башчыга айттым эле: сегиз кылмыш иши бар адамды ушундай жооптуу ары кооптуу жумушка койгонго канчалык негиз бар деп айткам. Мына ошол сөзүм үчүн менин ар намысыма шек келтирди, мага анча кылмыш иши козголгон эмес, Момеков мени жаманатты кылды деп 1 миллион сомго доо арыз жазган. Бир жылдан бери териштирүү иштери чыгып, мына бүгүн ошол сот этегине чыгыптыр. Бирок мен ал маалыматтын баардыгын ошол мамлекеттик органдардан алгам. Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаевдин мага жазган катында ага козголгон сегиз кылмыш иши бар деген далилдүү документ бар. Ал документтин жашыруун сыры болгон үчүн мен ачыктабай жатам. Андан башка АКСтин башчысы, анын дагы башкы прокурордун, Финполдун башчыларынын ошондой эле маанидеги каттары бар. Аларга ылайык Бакыт Шаршембиев убагында жетектеп турган кызматтарга козголгон сегизден ашык кылмыш иштери бар деген маалымат бар болчу. Бул биринчи жагдай. Экинчи жагдай, мен Жогорку Кеңеште сүйлөгөн сөзүмдү тастыктай турган бир гана документ, бул Жогорку Кеңештин стенограммасы. Жогорку Кеңештин стенограммасында мен ал жерде 3 мүнөттүк сөзүмдө баардыгы мамлекеттик тилде сүйлөгөм. Анан ошол мамлекеттик тилде сүйлөгөн сөзүмө мамлекеттик экспертиза жүргүзүп, ошол мамлекеттик тилди кыйын билген адистер, филологдор, педагогдор анан иликтеп чыгып, ошол менин айткан сөздөрүмдө Шаршембиевдин кадыр баркын каңтарып кеткен, ар намысын аңтарып кеткен, анын ишкердик беделин төмөндөткөн, мазактаган сөздөр бар болсо, мен макул болот элем. Эмне үчүн мен бүгүн аларга макул эмесмин? Мен анткени алардай макулук эмесмин. Алар менин мамлекеттик тилде сүйлөгөн сөзүмдүн чыккан маалыматты орус сайттары же болбосо 24 kgге чыккан журналисттин пикиринен алынган макаланы экспертизага берип, кыргыз депутаты, кыргыз улутундагы Момбековдун сүйлөгөн кыргызча сөзүнө орус журналистинин макаласына орус лингвистинин корутундусун чыгарып туруп, анан кыргызды соттоп салышты. Бул жерден кеп 25 000 сомдо эмес, кеп бул мамлекеттик тилдин макамын 25 000 сомго баалап койгондой болуп атат, баш мыйзамды 25 000 сомго баалап койгондой атат. Жогорку Кеңештин депутаттары баш мыйзамга ылайык өзүнүн сүйлөгөн сөздөрү үчүн Жогорку Кеңеште куугунтук алынбайт жана алар боюнча мындай жооп бербейт деген берене бар. Бирок аны да караган жок. Деги эле менин өтүнүчтөрүмдүн баардыгын бирин дагы сот эске албай туруп, бир тараптуу, бир жактуу кылып туруп, мени күнөөлүү деп тапты. Албетте, мен өзүмдү күнөөлүү катары сезбейм, мен сотторду күнөөлүү деп эсептеймин. Анткени менин акыркы күндөрдөгү, акыркы айлардагы сот бийлигине болгон ачуу, сын пикирлериме алардын өч алуусу катары же болбосо кек алып атканы катары баалаймын. Эсиңиздерде бар чыгар, мындан аз убакыт мурун гана Жогорку Соттун төрайымы ушул Момбеков, депутат Момбековдун сот бийлигине айткан сын пикирлери үчүн жоопкерчилигиңиз каралсын деп УКМКнын башчысына арыз жазган. Бирок арызы каралбай калган. Мен ага дагы мындай адекваттуу жооп берген болчумун. Ошол күндөн ушул күнгө чейин мен ага соттор тарабынан мындай билинер билинбес куугунтуктар болуп жатат. Мына бүгүнкү соттун чечими ошолордун биринчи далили катары эсептеймин. Анткени эч кандай негиз жок туруп, Манастын тилинде сүйлөгөн сөзүмө Пушкиндин тилинде корутунду чыгарып коюшту. Мен буга макул эмесмин. Мен маңкурт да эмесмин, мен макулук да эмесмин. Мен булар менен соттошуп, өзүмдүн актыгымды, өзүмдүн тактыгымды далилдегенге алым дагы, акылым да жетет деп эсептейм. Жаңы өкмөттүн курамында эски кадрлар жүрөт да, кылмышка шектүү адам баратат. Буга кандай карайсыз? Үч кылмыш иши козголгон киши Шаршембиевди кайта баратасыңар. Эми бул боюнча мындай ушагайың сөздөр бар. Азыр өзү айтып берсин эмне болгонун. Мен ага Ким ишенбейм, себеби дегенде биз мурунку мен иштеген өкмөттө турганда эң чоң жумушту аткарган ушул киши. Коммуникация тармагында, мына өзүңүз комиссия менен да барып, телеком тармагын текшердиңиздер. Ошол жерде эң көп коррупциялык механизмдер дагы эле бар. Мына ошол киши ошолун баарын айтам, ачык айтам деп атып, анан башка каршылаштар менен арыз жаздырышып, ошондой бир иштер болгон да. Азыр эми өзү айтып берсин эмне болгонун. Жогорку Кеңештин токтому бар, премьер министрге тапшырылган, рассмотреть соответствие деген. Козголбой турган сөз эле козголуп кетти өзү эле депчи. Мен дагы ушул коопсуздук шаар долбоору боюнча бир аз кообурап, анан сиздерди кодулап коеюн дедим да. Эмне үчүн бир жылга жетпеген убакытта коопсуз шаар деген тендер эки жолу срыв болду? Мындайча айтканда, өкмөт эл алдында эки жолу шылдың болду дегенди билдирет. Эмне үчүн 7 жылдан бери бул коопсуз шаар долбоору ишке ашпай келет? Бул эч нерсе жок, бунун секрети жок, бул жемкорлук. Эми бул тендер деп атпайбы. Эми тендер деген сөз орусча термин да. Тендердин кыргызча тергелиши теңбер да. Бергендер теңин бер дейт, алгандар кемин беребиз дейт. Ошентип эле келише албай, эки ортодо элге шылдың болдук да. Мына мен кечээ тармактык комитет карап, буну эмки жумага өкмөттүн отчетун угабыз деди, чечим кабыл алды комитет. Эмки жумада дагы мен көп нерселерди айтам бул коопсуз шаардын күнгөй тескейи боюнча. Мен бир талабын айтайын да. Акыркы тендер эмне үчүн акмакчылык болду? Ушу сиздер ушу өкмөттүн ат койгон жагынан да карасаңыздар да, былтыркысы же быйылкысы жыл башында акылдуу шаар болчу, мунусу коопсуз шаар. Акылдуу шаарыңар айнып кетти, коопсуз шаарыңар жоопсуз шаар болуп калды. Кыргызча эле башкача ат койсоңор болбойбу? Төрөлө элек балага ат койбойт да. Анан бул тендерде мындай деп требование коюптур да ушу жана мамлекеттик комитет технологиялар боюнчачы: 5 жылдын ичинде жанагы инвестор Вега концерн өзүнүн короткон, коопсуз шаар короткон каражатын Кыргызстандан чыгарып кетет экен да. Аны мындай эсептешип коюптур биздин адистер: 5 жылдын ичинде 10 миллион штраф болот, ошонун жарымысын алабыз, жарымысын силерге салабыз, жарымысын биз алып калабыз, анан 5 жылдан кийин силер кете берсеңер болот депчи. Жылына 2 миллион штраф дейт. Ушундай да болобу? Мен биринчи жолу угуп атам ушундай тендердин талабын. Бул деген мындай да, кыргызча айтканда, болочок бозулан жигитке болочок кайнатасы айтып атат: «Эй, сен менин кызымды ала бер, менин кызым мыкты, 5 жылда сага беш эркек бала төрөп берет, болбосо кайта үйгө келет», — деп. Ошондой эле талап болуп атпайбы. Ким билет, 5 жылдын ичинде канча штраф болот, канча айып болот, канча киши майып болот, канча киши набыт болот. Мына ушул үчүн эле жоопко тартса болот да. Алдын ала анализди ким берди? Ким айта алат ушу 5 жылдын ичинде бизде? Бүгүнкү күнү айдоочулар бизде жол эрежесин бузбай калса кантебиз? Азайып кетсе кантебиз жол кырсыктары? Анда өкмөт төлөп бере албай калат да инвесторго, 2 миллион штраф болбой калат да жылда. Анда ал кетип калса, анан кайра тендер уюштурабызбы? Бул деген акмакчылык да. Мен ошол мамлекет технология башчысы ушул жерге өкмөт башчы алып келгенде айттым эле: ушул беш кылмыш иши бар адамды ушул кызматка дайындап атасыз, кооптуу кызматка жооптуу эмес адамды дайындап атасыз дегенде, өкмөт башчы өзү болушуп койгон жок: Рыскелди Чынокуч бул ушак деген. Мен азыр маалымат алдым, тогуз кылмыш иши бар экен Бакыт Шаршембиевке. Мен жакында өкмөт башчыга да, өлкө башчыга да ошол козголгон кылмыш иштер боюнча маалыматты берем. Эки иш боюнча мен күбө болуп атам. Бир иш боюнча, бул баягы санариптик теле берүү боюнча проект болгон. Ошол проекттин ичинде подрядчикке төлөмдөр болгон, 50 000 доллар төлөнгөн. Жалпы проект боюнча бул 54 станция передатчик коюлган, монтаж кылынган. Андан тышкары биздин техникалык адистер окуудан өткөн. Ошол иш боюнча, ошол иш тергөө 10 айдан бери болуп атат, азыркы убакта токтолгон. Экинчи иш болсо, бул алардын маалыматы боюнча Кыргыз Телеком, мен Кыргыз Телекомдо иштеп жүргөн кезде волоконный кабелди саткан боюнча, бирок эч кандай сатуу болгон эмес. Бул жерде 50 пайызды куруу боюнча сөздөр жана соглашение, келишим түзүлгөн. Ошол келишим боюнча Кыргыз Телеком бир да тыйын коротпой, эки ошол кабелдин эки ичинде эки жила өзүнө алып, ошо менен азыркы убакта иштеп атат Нарын области. Мындан ары кандай кыласыздар, депутаттын айткандары боюнча? Мен любой биздин Кыргызстан жарандарыбызга өзүмдүн деле укуктарым бар. Эгер ушундан нары дагы уланып, фактылар жок ушундай маалыматтар кетип баштаса, мен өзүмдүн укугум бар сотко бергенге. Сотко бербейм. Берген себебим бул Рыскелди Момбеков пленарный чогулушунда жана интернет булаттарына көп кара пиар маалымат мен жөнүндө берген. Мага сегиз кылмыш иш козголгон деп, анан башка булактарында тогуз кылмыш иш козголгон, өзү башында назначение болуп атканда беш кылмыш иш козголгон. Ал өзү деле. Билбей калдык кайсы жерде канча иш болуп калды. Ошондуктан могу кара пиар болгондуктан, мен өзүм граждандык укугум бар ар намысын коргогон үчүн, коргонго, ошондуктан мен сотко бердим. Мен «Коопсуз шаар эмне үчүн жоопсуз шаар» деген долбоорго айланып калды. Ошол «Коопсуз шаар» долбоорун ким аткарышы керек эле, ошонун жооптуу иши жөнүндө, кооптуу иши жөнүндө айттым. Эмне үчүн быйылкы жылдын башында «Акылдуу шаар» деген долбоор болгон, анын башында дагы мамлекеттик байланыш агенттиги болгон, ал кезде башка жетекчи болчу. Андан кийин өкмөт алмашып кетип, «Акылдуу шаарды» менен барбай, кайта бир «Коопсуз шаар» деген долбоорду алып барып, анан кайта ушул мамлекеттик технологиялар комитетине жүктөп койду. Мен ошондо эле өкмөт башчыга айткам: мынагу сиз алып келген кишинин жөнүндө бир беш кылмыш иши бар деген шек бар мен десем, жок, Рыскелди Чынбекович, бул ушак, бул жөн эле ушак, бул бала ошо баардыгын билет деп, кийин ушуга коопсуз шаарды тапшырманы берди. 13-июлда Мухаммедкалый Дүйшөкеевич айтты: эгерде «Коопсуз шаар» долбоору ишке киришпесе, КЕРТ баш ошолор жооп берет деди. 23, мен карап чыктым, 23-июлда дагы айтты: мен ошолорго айттым, Грузияга барып келдим, ошолордун коопсуз шаар боюнча долбоорун карап чыгып туруп киргизгиле деди эле. Бул тармакка жооптуу болуп туруп Кубатбек Альчевич Боронов дайындалды. Ал айтты: эгер биз сентябрда ишке киргизе албасак, жооп беребиз дешти. А бүгүн кирген жок, жооп эч ким берген жок. Мына ушуну айттым. Анан экинчи бир маселе, бул жанагы бүгүнкү күндөгү Бакыт Шаршембиевке козголгон кылмыш иштеринде болуп турат да. Мен Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде жумуш топ түздүм. Ушул Кыргыз Телеком, РПО РМТР, байланыш агенттиги, маалымат технологиялары боюнча комитетте иштеп аткан мамлекеттик органдардын дагы козголгон кылмыштар боюнча маалыматтарды алдым эле. Ошонун алкагында мага биринчи катты Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы жолдоду. Мына мен катты көргөзүп кетейин. «Уважаемый Рыскелди Чыныбекович, уголовное дело номер 1» деп туруп, ар бир козголгон кылмыш иши жөнүндө негизги нерселерди айтты. Кол коюп атат: «С уважением, первый заместитель генерального прокурора Нурлан Дардаңов» дейт. Мындан ошол козголгон кылмыштар жөнүндө кенен маалымат алдым. Бул жерде Бакыт Шаршембиевдин ошол козголгон кылмыштардын түздөн түз тиешеси болбосо да, кыйыр түрдө тиешелүү бар. Көп иштерде буга айып тагылбаса дагы, айып тагыла турган беренелер бар, ал боюнча тергөө иштери турат. Көп иштер кайсы бир нерселердин негизинде токтотулуп турат, бирок толугу менен ошо кылмыштар жөнүндө маалымат бар. Экинчи маалыматты мага Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу экономикалык кылмышка каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат, финансовый заместитель председателя Жамгырчиев дейт. Бул дагы ошол козголгон кылмыштар жөнүндө толугу менен мага маалымат берип атат. Нур Телеком, Альфа Телеком боюнча справка по уголовному делу деп, ар бир козголгон кылмыштар боюнча берди. Мен ушулардын баардыгын карап көрдүм да, анын бул иштерге тиешеси бар экенин таап чыктым. Андан кийинки негизги бир документти Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматы берип атат. Ошол Бакыт Шаршембиев Кыргыз Телекомдо иштеп турганда кандай кылмыш иштер козголгон, мунун ал жерде кандай негизде бул күбө катары өттү, кандай нерсе деп туруп, мынакей, первый заместитель председателя директора антикоррупционной службы Сагынбек Исмаилов деп туруп, бул төрт кылмыш иши менен берип атат. А эң негизги документ мынакей могу жерде турат. Бул Кыргыз Республикасынын коопсуздук кеңешинин катчысы, подлежит возврату первый сектор дейт. Бул анткени жашырындык нерсе бар. Анан бул өзү эле айтып атат: Секретарь Совета Безопасности Кыргызской, рассмотрев ваше обращение о предоставлении информации по арестованным уголовным делам, рассматривая материалом отношения бывшего руководства Государственного комитета информационных технологий в связи Кыргызской Республики, далее в том числе действующего председателя Шаршембиева, открытое акционерное Кыргызтелеком, далее Кыргызтелеком, сообщает следующее деп туруп, муну жазып атпайбы. Ушул жерин көргөзүп койгула. В том числе действующий президент Бакыт Шаршембиев, уважаемый Рыскелди Чыныбекович, депутат Жогорку Кеңеште туруп, Совет Безопасности атат. Мынакей бир кылмыш иши жөнүндө. Анан жалпы бул жерде канча баракта экен, бир 15-16 баракта козголгон кылмыштар жөнүндө толук маалымат берип атат. Жана биринчи кылмыш дей турган болсо, акыркысы мына сегизинчи. Уголовное дело номер кайсы кылмыштында, бул кандай негизде суралган же болбосо кандай бунун тиешеси бар экени жөнүндө толук маалыматты берип атат. Анан ал жакта бир башкармык эмес, Коопсуздук кеңешинин башчысы өзү, секретарь Совета безопасности Кыргызстан Дамир Сагынбаев өзү кол коюп атпайбы. Мына мен ушунун негизинде гана айттым, менде далилдүү документтер бар. Мен ушуну Жогорку Кеңештин комитетинде карап, анан кийин аныктама жазып, бул жигиттин канчалык ушул кызмат аркалаганга моралдык акысы бар дейин десем, кечирип койсун, менин бир топ кесиптештерим ушул аныктамага кол коюудан баш тартышты. Мен алар менен иштеп коюшкандарынан да шек жаратып атам. Мындай аныктама жазып чыксам, тилекке каршы, көпчүлүк менин кесиптештерим колдой коюшту, ушунча кагаздарды көрүп туруп дагы. Анан мен бул жерде чоң саясат бар экенин билдим дагы, бүгүн ачыкка чыгарышка мажбур болдум. Эртең эми муну комитеттин, ошол комитетте түзүлгөн жумуш топтун төрагасы катары, бул келип түшкөн документтердин баардыгын өлкө башчыбыз Сооронбай Шарипович Жээнбековго жана чечим кабыл алыш үчүн, анын кызматка ылайыктуулугун карап көрүш үчүн өкмөт башчы Мухаммедкалый Дүйшекеевичке жөнөтөм. Кыргыз Телекомго ишмердүүлүгүнө байланыштуу бүгүнкү күндө укук коргоо органдарынын өндүрүшүндө сегиз сотко чейинки өндүрүш иштери бар. Алардын алтоо боюнча азыр өндүрүш жүрүп жатат, экөө азыр убактылуу токтотулган. Рахмат. Мухаммедкалый Дүйшекеевич, көрдүңүзбү, мен ушул сегиз кылмыш иши бар деп Жогорку Кеңештин парламенттик трибунасынан айтсам, бул калп деп мени сотко берди да Шаршембиев. Мына бүгүн башкы прокурор буну так и далилдеп атат. Мына менде Коопсуздук кеңешинин катчысынын башчысынын турат. Муну мен сизге жазгам, бирок тилекке каршы сиз орун басарыңызга жөнөтүп койдуңуз, сотко жетпеген иш экен деп койдуңуз да. Мына ушул кылмыш иштеринде 1 миллиард сомдон ашык мамлекетке зыян келген маалыматтар бар. Тилекке каршы, ушул кылмыш иштердин баардыгы токтоп турат, сотко жетпей турат, а мамлекетке болгон зыян 1 миллиард сом. Жаңы башчыга суроо берейинчи. Сиз 2007-жылы кайсы кызматта элеңиз? Кыргыз Телекомдо вице президент, административный директор болгом. Вице президент по административной части, туурабы? Ооба. Ошол кезде Кыргыз Телеком өздөрүнүн базасы бар болчу, барачного типа, по адресу Бишкек, улица Скрябина, 45. Жер аянты 1 гектар 28 сотых, сатылган баасы 5 миллион сом. Кимге? Елисеевке же Максим Бакиевтерге. 2007-жылы айтып атпайбы, бул вице президент болуш деген ушу Кыргыз Телекомдо. Бул боюнча кылмыш иши козголгон башкы прокурор тарабынан, бирок этегине чыккан эмес. Урматтуу башкы прокурордун орун басары, мына ушул ишке да кызыгып көрүңүздөр. 1 гектар 28 сотых жер Кыргыз Телекомдун ошол кезде жетекчилиги тарабынан болгону 5 миллион сомго, 5 миллион доллар эмес эй, сатылып кеткен. Муну, Алмамбет Насыркан, жакшы билесиздер болуш керек. Бул боюнча парламенттик комиссияда иликтеп чыккан, бирок сотко жетпеген иш соода менен бүткөн иш дегендей, бул иш дагы эмнегедир токтоп турат. Ошол эле жылдары, 2007-жылы, Кыргыз Телеком тарабынан 10 982 000 долларга сатып алышкан булар оборудование Хуавейден, а бирок ZTE 5 миллион долларга. Бул боюнча да кылмыш иши козголгон, мамлекетке болгон ущерб 5 107 000 доллар деп. Мына кечээ Кыргыз Телекомдун бир 13 кишиси жазыптыр, атаң көр, ушул жердеги депутаттар баары чыккынчы кылыптыр да. Чыккынчы ошол өздөрү да. Мына сиз мына Кыргыз Телекомго алып бардым деп айтып атасыз, ушунчалык биле турган киши депчи. Амата билбеген нерсе жок. Бул Шаршембиевдин оң колу. Кыргыз Телекомдогу кылгылыктын баардыгын ошол жакта көзөмөлдөш үчүн алып барып атат. А бул иштеп кеткен. 2007-жылы Максим Бакиевке жер сатып аткандар бүгүн күтүп албай коштоп жүрбөйбү, Кыргыз Телеком менен кошуп туруп. Рыскел Чыныбекович, эми туура маселелерди айтып атасыз, бирок эми мындай да, бизде өзүбүз укуктук мамлекетпиз да, туурабы? Анан бирөө айтты, анан бирөө мынтти, бул кара деди, бул жаман деди деп баа бергенибиз туура эмес. Сиз баягы биздин өкмөттү курамын карап атканда Шаршембиев жөнүндө айтпадыңыз беле, мындай иштери бар депчи. Бирок мен териштиргенде, эми юристтер түшүнөт бул жердечи, факты боюнча козголгон болсо, аягына чыгарыш керек. Ошол фактыдан жүрүп отуруп, анан кийин бир жеке жак чыгат да. Ошол фактыга ким алып келген? Эгер Шаршембиевди ошондой десе, Аматовду ошол фактыларга алып келген, телекомду саткан. Мен жанагы 1 гектар жерди дагы сизден угуп атам, анда териштирелик азыр кандай болду да. Ушулардын баарын. Алып келип, юридикалык жактан баа берилгенден кийин, орусча презумпция невиновности деген бар да, алдын ала бирөөнү күнөөлөгөн болбойт. Ошон үчүн мен айтып атам, сиздин оюңуз эгерде юридикалык жактан тастыкталса, прокуратура ошондой кылып тергөөнү жүргүзүп келип, соттон чечим чыгарып берсе, анда мен сизге кошулам. Чакалайдын чак түшүндө 345 миллион сом акчаны уурдап атса, анан биз ушундай улуу айткан уят деп унчукпай отура берсек, биздин өзүбүздү уурдап кетиши мүмкүн да. Эми парламенттик комиссия деп атпайбы, парламенттик комиссияга чейин депутаттык ушул жерде мен сүйлөп, транспорт комитетинде комиссия түзүлгөн, аны мен жетектегем. Ошол кезде менин кесиптештерим колдобой койгон, кол койбой койгон. Кыргыз Телекомдун ичиндеги кыңыр иштери боюнча мен аныктама жазып чыксам, эч ким көңүл бербей койгон болчу. Ал жерде сегиз кылмыш иши бар деп Коопсуздук кеңешинин башчысы Дамир Сагынбаев мага жазса, мен ошону ушул жерден айтсам, мени алдамчы кылып, тигини жалганчы кылып, сотко берип, бүгүн мен соттошуп жүрөм. А сегиз кылмыш иши сотко өтпөй турат. Мына ошол жерде КТ Мобайл да бар болчу, ар жерде Актел да бар болчу. Ошол жерде сатылган жыштыктар миллиарддаган акчага деген мандемдер бар болчу. Эй, мамлекеттин Коопсуздук кеңеши катчысы мага жазып атат сегиз кылмыш иши жөнүндө. Мен ошону ушул жерде айттым, буну өкмөт башчы да билет. Мен ага жазсам, рассмотреть в соответствии с занимаемой должностью Бакыт Шаршемиев десем, ал Боронов мага жазыптыр да, сотко өтпөптүр иш депчи. Эми сотко өтпөсө, ким күнөөлүү? А бирок сегиз кылмыш иши бар экени ачыкталып атпайбы. Аны Коопсуздук кеңеши башчысы, башкы прокурордун орун басары, АКСтин башчысы мага жазып атат да. А биз бүгүн 345 миллион сомду уурдатып алып, унчукпай. Ошон үчүн тармактык комитетте карап, парламенттик комиссия түзүү боюнча сунуш киргизем. Рахмат.